Кутман кеч баардыгыңыздарга. Эми бизде кеч кирип атат ага. Анан ким жакта кандай билбейм. Европа жакта тем более жарык эле болуш керек. Бүгүн Дев курултайдын алкагында көптөн бери мындай жолугушуу боло элек эле. Э, Бүгүн ошол Google компаниясында айтинин дөө шаалары келип калды, Кудай буюрса. Э, Куба Эсенжанов, Кубанычбек, анан Нурлан мырза дагы бар, бирок ал бир аз кечигем деди, жолдо экен. Анан Польшадан Калыс мырза бар. Бүгүн ошо мындай эле бир эркин баарлашуу, айрыкча ошол эми Дев курултайда деле мен ойлойм баары эле мындай Google'га баргысы келген, Google'га жумушка киргиси келген адамдар көп эле болуш керек. Ошолорго бир аз балким жол жобосу кантип өтүп калдыңар, кандай болду, ошолор жөнүндө кичине кеп сөз кылып берсеңер, өзүңөрдү тааныштырып. Тактап кетейин. Үчөөбүз тең Польшадабыз. Куба менен Нурлан Сол. Варшавада. Мен Краковдон чыгып жатам. Ошо. Биринчи Нурлан келгенче айсбрейкер кылып, Куба Google'да кандай атмосфера, кандай шарттар Голдабы? жөнүндө айтып берсең. Мисалы жагып жатабы, офиси кандай, күнүгө офиске барыш керекпи же үйдөн да иштесең, аралыктан иштесең болобу, кайсы тилде коммуникация. Мен ошо биринчиден айтып кетейин, мен мындай кыргызча, орусча кошуп сүйлөп кетерем, ошо кап кетпесеңер. Бул жакта ойдогудай эле буюрса, мен 2016 жылы эле ошо биринчи бир видео көргөм Google жөнүндөчү. Ошондо эле мотивация алып аябай Google топ-1 employer деп ошо IT сферасында. Анан кийин бул жакта офиси Варшавада Европа боюнча эң жакшы офис окшойт. Биздики ушу эмеде 31 этажы бар. Анан эң жакшысы ал тамагы бар да эми. Эң биринчиденчи бесплатно ошо тамактарды беришет, бүт снек неси бүт бар да. Анан атмосфера абдан жакшы, анткени мен уже 10 жылдан бери эле иштеп келип жатам IT сферада, IT тармагында. Бирок мынчалык мындай микроменеджмент эчтеке жок, мындай свобода көрө элек болчумун да. Бул жерде, например, мен эч ким мындай сурабайт деле да, күнү менен күнү өзүм менен жүрө берем да, эртеден кечкечи. Анан кийин жумасына бир жолу эле бир кетчап болот, ким эмне кылып атат деп сурап коюшат, болду. Анан максимально эме кылганга аракет кылышат да, ошо human resource'ту жаңы митингдердин баарын бүт канцел кылганга аракет кылышат. Лишний раз там, если созвондор керек болсо, one on one мындай сүйлөшүп алсак болот да, ар бир блокерлерди чечипчи. Бирок андан тышкары ошо микроменеджмент такыр жок, эч ким менен иши деле жок, мындай жүрө бересиң да өзүң жыргапчы. Ошо Стендапчы. Күнүмдүк ритуалдардан. күнүмдүк жок, стендап жок, жумасына бир жолу эле. Дейли деген нерсе жок. Ар бир адам, эми бүт командаларда ошондойбу билбейм, бирок биздин командада бизде ар бир адам бир проектти алат да, ownership'ти. Анан кийин ошол проектти өзүң чече бересиң да. Например, мен могу киргенден бери, мен мурдагы жылы сентябрда киргем да. 3 айдай онбординг болду. Ал эме Нуглерден Гуглерге өтөсүң да 3 айдын ичинде. Ошо Нуглер убагында сени вообще эч ким тийбейт деле да. Мен ошо 3 ай жөн эле жүрдүм да, жыргап эле окуп коюп. Анан кийин проектти алгандан кийин анда деле эми адамдар биякта түшүнөт да, сен жаңы келдиң, Google эми эң эле чоң компания болуш керек IT жакта, гигантская компания, репозиториясы деле килтейген, анан өздөрүнүн ошо эмеси бар да, иштеп чыккан tools. Анын баарын карап, кандай иштейт экенин үйрөнүп чыккыча аябай көп убакыт керек да. Ошондуктан бир жылдын ичинде сени көп тийишпейт деле экен да бул жердечи. Акырындап мындай gradually көбүрөөк assignment бере башташса керек. Бирок эми анда деле мен биякта иштеп жүргөн адамдарды көрүп турам, алардыкы деле ушундай да. Көп деле мындай burnout деле көрбөйсүң. Эми жакшы, азырынча жакшы жагып эле жатат.
Нурлан, салам. Ассалому алейкум. Кечирим сурайм, кеч кошулуп калдым. Башка Биз жаңы көчүп келип, канча тез жумушка жетериме күнөө элекмин. биз Google'дагы атмосфера жөнүндө талкуулап жатабыз. Сеники онбординг болуп жатабы же бүттүбү? Болуп жатат. Азыркы учурда мен онбордингден өтүп келип атам. Баштапкысы бүттү. Эми проект жазып баштадым. Эң биринчи проектим. Азыр аябай көп жардам өзүмүн такым командамдагылардан алып келип атам. Тобумдан. Биздики кичине кечирээк кошулуп калдым, бирок Кубанын эме тобунда дейлик бөлүмүндө стендап жок экен, бирок бизде бар. Бизде күнүмдүк стендап бар. Жума күндөрү бизде эч кандай эмелер болбойт. Көрүшүүлөр, митингдер болбойт. Мен бөлүмдөгү адамдар баардыгы жылмайып, жакшы адамдар экен. Баардыгы жардам бергенге даяр болуп, эмне сурабасаң дайыма жооп бергенге, керектүү шилтемелерди таап берип, жиберип, кайсы жерден эмне тапса болот экен баардыгын айтып жардам берип жатышат азырынча. Мен кошуп койсом болобу? Ооба. Нурлан SRE болуп иштейт. Ошондуктан может бар да дейлилерчи, бирок мен например башка командаларды деле көрүп жатам, аларда деле дейли жок да, ошого мындай продуктовыйлар башкачараак болобу деп ойлойм да. Болушу мүмкүн. Shopify'da башталды эле го Squads and Guilds депчи командалар. Ал эми командалардын ичинен мындай мисалы full stack командалар, анын ичинен фронтенддер өзүлөрүнүн гильдиясын түзөт, бэкэнддер өзүлөрүнүн гильдиясын түзөт. Ошондой барбы силерде? Мен айтып кетем окшойт бу жерде. Бизде сурабайт фронтендсиңби, бэкэндсиңби. Low level болсо деле, C'де жакшы керек болсо деле даже карабайт да, сенин опытың барбы жок, берет, кылышың керек да. Ошондой. Мындай мен мурдакы компанияларымда бар болчу, GetYoGuide'да иштечүмүн буга чейин. Ал жакта ошо фронтенд, бэкенд, full stack болсок деле гильдиялар бар болчу да, ошондой биз чогулуп, сүйлөшүп баргандай нерселерди. Бул жакта азырынча көрө элекмин, балким бар, бирок мага менторлорум айтып берген боюнча эч ким карабайт да, сен кайсы эмнени билесиң, сени бул жака алып атканда сен ошо фреймворкту билгениңди сураган эмеспиз дейт да. Эмнеге сураган эмеспиз, анткени бизге баары бир дейт да. Биз эмнени кылыш керек, ошону айтабыз, ошондо кыласың деди да, ишилсе. Ошондой экен да бул жерде. Бул жакта жалгыз бир бөлүм болгону ошого SRE менен SVE бөлүмү болушу мүмкүн. Анткени биздин немелерибиз кыла турган целдерибиз ар кандай болот да. Ошого карата. Ошондо жалпысынан инженердик маданият боюнча мындай нерселерди айтып кете алат элеңер. Мисалы, буга чейинки жумуш менен салыштырсаңар эң чоң өзгөчөлүктөр. Эң чоң өзгөчөлүгү бул Google'дун ар бир колдонгон тулдары өзүнүн тулдары колдонулат. Эгер башка компанияларда дүйнөдө колдонулган open source же эми сатылган тулдар колдонулса, бул жакта ар бир нерсеге өзүнүкү бар экен. Мисалы, эл аралык колдонулган Git, даже Git биякта өзүнүн версия контролдоо системасы колдонулат экен. Анткени эме Google'да репозиторий, single репозиторий да. Аны даже Git'ти колдоноюн десе да колдоно албайт да, анткени ал мындай килтейген гиганттык репозиторийду, например, эффективно колдоно албайсың да, анткени слишком большой да репозиторий.
ошого өзүнүн эмелерин колдонушат, программаларын, технологияларын. Даже репозиторийлериңер немеге гитке батпайт экен да, гитхабка или. Ооба. Ошондуктан өзүнүн бир эмелерин ойлоп чыгышкан да, как максимально эффективно ошол репозиторий менен иштешти да. Анткени разработчиктер дагы биз канча бир 100 000 адам да, анан ар бирөөсү дагы аны пул кылыш керек, анан копиясы менен иштеш керек. Ошонун баарын оптимизация кылыш үчүн алар ошо өзүнүн технологиясын таап чыгышкан да. Бирок окшош эле негизги эме командалары бүт мындай. Гитти колдонгон болсоңуздар, бат эле көмөктөсүздөр. Анда тиги атмосферасы, негизги маданияты жөнүндө түшүндүк окшойт. Анда кийинки бир чоң топик бул интервью да. Ошо Big Tech'e өтүү көбү каалайт, бирок даярданышат, бирок өтө албай, же өткөнгө да мага окшоп барбай. Даже жүрүшөт. Калыс мырза, даже мындай баштасак деп атам да. Ошол топ IT компанияга чейин кандай немелерден өттүк. Анткени азыр кээ бир программисттерди көрүп атабыз да, даже биринчи жумушун ала албай атат да. Кыялында Google'га баргысы келип атат, бирок реальностьта, чындыкта биринчи офферди ала албай атат да. Ошону кандай кылып башталган, анан кантип ушул жерге жетип калдыңыздар? Мындай убактыбыз бар, кенен шашпай отуруп. Жок, мен ушу багытта жылайын деген биринчи Google өзүнчө атмосферасы, анан интервью, анан ошол интервьюга кантип жеттиңер депчи, кантип бышып жеттиңер деп, ошондой багытта. Азыр экинчи топик ошо интервьюдан баштабайлы. Турат мырза айткандай эле, Google'дан мындай өзүнчө айтканда эң барынан кыйын биринчи жумушка кирүү. Биринчи жумушка киргенден кийинки жумуштар менин оюмча оңоюраак кетет. Анткени мен университет убагында биринчи жумушка кирем деп атканда 3 айдай жумуш эч таба албадым. Андан кийин жумушту тапкан себебим нетворкинг. Менин университетимдеги досум бир жумушка кирип, ошол жерден бизде азыр издеп жатабыз жаңы инженерлерди, келбейсиңби деген. Ошон үчүн нетворкинг Google'да дагы, Google'дун тышында дагы аябай маанилүү. Окей, андай үчүнчү топикке өтсөкчү. Азыр биринчи Нурландан сурайын, анан Кубасага өтөм. Нурлан, сен Smarty Labs, Smarty Labs'та иштедиң, ал жакта устат шакирт программаңар бар болчу. Анан мен де кийин иштеп кеткен Нурландын шакирттери, жок, ким үйрөнөт? Падавандар. Падавандар деп коелу. Падавандар. Ошол окуучуларың ошол кандай жардам берди? Негизи сунуштайт белең ошо бирөөнү үйрөткөнгө? Ооба, аябай сунуштайт элем. Анткени ошол окуучуларым окутуп жаткан кезде мен даярданып келчүмүн. Аларга эмне айтып берем, эмне кандай жаңы темаларга айтып берсем болот деп, ошого даярданып жатып, мен өзүм аябай көп нерсени үйрөндүм. Мен 2013-төн 2017-жылга чейин ошентип үйрөтүп келдим. Үйрөтүп жатканда мен анда канча 2-3 жылдык эле опытым бар болчу да, тажрыйбам бар болчу. Ошол 2-3 жылдык тажрыйбамды бөлүшкөндө дагы аларга аябай жардам бердим деп эсептейм. Анткени азыркыга чейин келип, алар мага айтышат: сен ошо Smarty Lab'га чейин университетте, Smarty Lab'дан кийин клуб программистовда ошонун баардыгын кылгандарың бизге аябай жардам берди деп. Азыр жолуккандарда менин аябай жакшы бир досум бар, Аваз деген. Калыс, сен тааныйсың. Жолуккан сайын мага бир виски берип турат. Ыраазычылыгын азыркыга чейин билдирип. Мен сурабайм, бирок анын өзүнүн ыраазычылыгы да көрсөткөн үчүн. Андан башка дагы башка окуучуларым жолукканда дагы айтат рахмат деп. Ошондо бул Smarty Lab курста болгон жок. Курс абдан популярдуу болуп кетти бир учурда. Анан мындай Телеграмда дагы мындай
ачык коомчулук болбойбу эмне, өзүнчө турдуңар да, ошого кантип Ооба. келдиңер? Биз 2011 жылы академия эмеде илим академиясында курстар болгон. Эсиңде Рома Кононов, Ушаков, башкалар дагы ошол жакта бизге сабак берген. Ошол курстарга биз барып, ушинтип башкаларды үйрөтсөк дагы болот экен деп, биз дагы ошолордон үйрөнүп келдик. Бул биздин өзүбүздүн эле оюбуздан чыгып кеткен нерсе эмес, бирок алардын жардамын биз алдык, биз дагы алган жардамыбызды башкаларга бериш керекпиз деген ой менен кылдык да. Мен анан Жунус деген досум экөөбүз чогуу бирдикте кылдык. Ал жака окуучуларды алып атканда биз өзүбүздүн университетибизден издеп алып аттык окуучуларды. Анткени бизге жакын эмнелерди окугандарын билебиз, кандай окугандарын билебиз. Анан эмнелерин дагы жакшырта алабыз дегенибизди билчик да бизчи. Ошон үчүн алардын биз уже иштеп баштадык да ал убактачы. Университетте эмнени үйрөтпөгөндөрүн ошол моментте биз уже билип калдык. Анан кийин тигилерге университетти бүткүчө эле ошону үйрөтүп, тажрыйба алсын дедик. Анткени ал убакта да биз түшүнүп аттык, биринчи жумушту табыш эң баарынан оор болот экенин. Ошон үчүн эң азынан ошо Smarty Lab'да кылган проекттери, биз менен чогуу жасаган проекттери ошо баардыгы биринчи жумуш катары эсептелип, кийинчерээк кийинки жумуштарды табыш оңой болсун деп жасаганбыз. Мен эле суроо бербей, чатка суроолоруңарды жазгыла. ооба, суроолор Ушундай. жазып турсаңар жакшы болот. Кубанын экинчи топигинен уланта берели. Ооба. Кубан мага эң кызык болуп жаткан нерсе, Куба Кытайда окуган да. Ооба. Ошо жөнүндө айтып берчи, кандай тажрыйбаң болду? Негизи тааныштар бар Кытайдан окуп келген, бирок бизде маалымат жок. Жок, мен ошо негизи айттымбы айткан жокмун, мен Белоцкиден болом, Чүй облусунан. Анан кийин 1-май мектебин бүткөм. Кытайга болсо мен дос баламдын байкеси окуганы барган да. Анан күн сайын мындай видео звонок кылып эле экөө тиги байкеси кайра ошо Кытайды көрсөтүп эле кандай развитый тиги буду, мен аябай кызыктырып, мен дагы Кытайга кетким келген да. 2014 жылы барып 1 жыл тилин окуп, мен ата энем ошо финансирование кылып, мени барып тилин окуп келип 1 жылдан кийин C1 деп койсо болот, уровень китайского. Ошону өтүп туруп, анан кийин уже эмеге өткөм да, scholarshipкечи. Башынан компьютер сайенске өткөм. Мен эң башынан эле ошо компьютерлерге жакын, кичинекей кезимден ошо компьютерный клубтан чыкпай эле мындай көп ойночумун дегендейчи. Анан кийин компьютер сайенске баргым келип жүрчү ошо. Анан кийин компьютер сайенске барып, бирок жарым жылдан кийин эле башка кесипке өтүп кеткем да. Анткени меники биринчиден математика база слабый болчу экен. Мен школдо 7-класстан баштап айтсам, чын эле айтсам, окуган деле эмесмин да. Башка нерселерге кызыгып, окууну мындай бирдемке болуп эле иш кылса, компьютерди ойноп жүрүп эле иш кылса, окууну тыштап эле коюп турмун да. Анан кийин жарым жыл аябай кыйналып окуп, мындай берилип окуп, бирок болбой эле ошо математикасын тарта албай койдум. Анткени Кытайда высшая математика эң күчтүү келет экен да. Анын үстүнө ал еще кытайча берет да. Ошонун баары келип, комплексити көбөйүп, в итоге мындай алым жетпей койду иш кылсачы. Анан кийин эмне кылам деп ойлонуп, scholarship'тан ыргым келген жок мындай. Анткени канча эффорт кылып ушу scholarship'ка жеттим. Анан ата энем дагы канча эме мындай мен атам өзүнүн машинасын сатып, мен ошо Кытайга жибермей өтүп да аябай приключение алып келгем да. Анан кийин эмне кылам, анан варианттарды издеп көрсөм, башка эме бар экен. Department International Commerce, англис тилде беришет экен. Анан кийин макул ошол тарабына өтөйүн деп, ал тарабына өтүп кетип, программированияны өзүм дальше алып кеткем да. Ошол убакытта 2016-жылы мен курстарды издеп баштадым онлайн, чтобы өзүм окуш үчүнчү. Ал кезде Geekbrains, Loft School деген школалар ачыла баштаган да 2016-жылдары. Анан кийин алар менен ошо чалып сүйлөшүп, ушундай окугум келип атат. Анан кийин
көрдүм эле сайтта силерде айына ошо 10 000 рубльдан төлөп окуса болот экен десем, ал только Россиядагы адамдарга дейт. Чет өлкөдө болсоңуздар бүт сумманы полностью төлөш керек, ал 90 000 рубль дейт да. Ал кезде андай акча жок. Не кылам, барып пиратский версияларды издеп баштайм. Пиратский курстардан таап иши кылсам, материалдар эми интернетте бар да. Өзүм мындай таап ошо үйрөнүп, эсимде дос балдарым келип жүр эшикке десе, эшикке чыкпайм. Мен ошо 16 саат күнүнө окудум окшойт, бир жарым жылдайчы. Анан кийин ошо жарым жылдын ичинде веб разработканы үйрөнүп чыгып, уже биринчи фриланс проектин алган болом да. То есть мен ошо journey могу, менин опытым фриланстан башталган болот. Бир проект алам, 2 проект алам, ошентип карасам эле ошо эмелер, ревьюлар көбөйүп, клиенттер көбөйүп баштаган болот да. Анан кийин бир жарым жыл, 1 жылдай фриланста иштеп, анан уже полноценно биринчи проектке кирем. Фронтенд инженер болуп иштейм башынан 2020-жылга чейин. 2020-жылы дагы бир компанияга кирип, full stack болуп, анан дагы бир компанияга кирип, Германияга келем. Германияда 3 жыл жашайм. 3 жыл жашап, анан эме бир күлкүнүчтүү жери, ал мен Кыргызстанда кыйын инженерлер бар экен деле билчү эмескенмин да. Мен мындай оюм боюнча буга чейин бир дагы кыргызстандык инженерди көрбөптүрмүн, ошо 20-жылдарга чейинчи. Эң биринчи ошо LinkedIn'де окуп турмун, Тилек Мамутов деп, ошол Outtalent, Google'да иштептир да. Анан кийин ошондо ойлогондо, Тилек эме мындай Google'да иштептир. Мага ал кезде Google ал мындай бир слишком эле недостижимый бир мындай цель да, мечта мындай. Невозможный нерсе болчу да. Анан кийин мен кыргыздар бар турбайбы деп аябай мындай кызыгып ойлонуп карасам, бир Outtalent деген нерсе ачылыптыр. Анан карасам, аяктын студенттеринен дагы бир бала, Нурбек деген бала бар. Швейцарияда азыр Google'да иштейт да. Ал дагы Google'га өтүптүр да. Анан мен ага LinkedIn жазып, силер ушундай өтүп аткан турбайсыздарбы? Мен да силер менен даярдагым келип атат деп, мындай мотивация менен ага жазып, ал менен таанышып, экөөбүз достошуп калган болобуз. Ал мага ошо жардам берип, Outtalentка 2 жолу, кстати, аракет кылгам. 2 жолу тең өткөн эмесмин. Бирок өзүм барып эле Google'га өтүп кеттим да. Бирок Кызыктуу момент да, Outtalentке өтө албай анан Google'га өтүп кеткенчи. ошол жери мындай мага да бир жагы эми күлкүнүчтүү, бирок кандай десем да, Тилек байке бирок мындай жакшы эле мотивация берди. Ошо Тилек байкени көрбөсөм LinkedIn'де, мен муну ойломок да эмесмин, кыргызстандык программисттерди билмек да эмес экенмин да. Анан Нурлан айткандай, нетворкинг аябай решать этет экен да бул жердечи. Ошо мен Нурбек менен таанышканыма аябай эмемин да, мындай кандай десем, признателен кандай болот эми, мындай Ыраазы. кубанычтан ыраазымын ошо. Анткени ал менен барып, ошол ал мага жардам берип, анткени мен өзүм даярдансам, барып по-любому мындай келип кирмекмин болуш керек, бирок убакыт аябай чоюлмак да, бир 5-7 жыл болмок болуш керек да. Билген адам болсо, жардам берген адам болсо, бул жакка бар, бул мен мындай даярдан, тигибу деп, анын үстүнө дагы биз IT курултай деген бир эме организация кылганбыз. Ошо Европада жаштарды чогултуп, программирование менен заниматься эткен балдарды чогултуп, мен организаторлордун бири болчумун эң биринчисинен баштап. Анан ошол жактан да көп адамдар менен тааныштым да. Ал балдар менен анан кийинчерээк барып Нурбек менен кошулуп, биз бир группа түзүп, чогуу мындай даярдандык, көп мок интервью кылдык. Системно даярдандык да. То есть ошол Нурбек бизге системаны берип, кандай проблемаларды чечиш керек, эмнелерди, behavioral интервью бар, аякта систем дизайн интервью бар, алгоритмдер бар, туурабы, резюмелерди ревью кылыш керек. Анын баарын өзүң кылсаң, эми ал аябай эле көп жумуш да. Анткени тиги балдарда уже бар болчу система, алар бизге ошо берип, алар менен чогуу даярданып, сразу өткөн жокмун. Биринчи GetYoGuide деген компанияга өткөм. Ал деле Европада биринчи marketplace экен по эме жанагы туризм жагынан да. Ал жака өттүм, анан келип жатып бул жылы ошо, мурдагы жылы Google'га өтүп кеттим да. Ошо. Өтө кызыктуу чындап. Менимче мындай ар бир эле программист ушундай бир жолду тапса, изденсе, сөзсүз өтүш керек эми. Анан ошо мен ушул IT чөйрөсүнө аралашкандан бери мындай аябай чоң каалоом да биздин кыргыздар. Мындай биз мисалы Кытайларга окшоп бир продуктуну экспорт кылып дүйнөгө мындай
топовой бир нерсе чыгара албайбыз да. Бул невозможно да. Бул адамыбыздын саны аз, бизде деген сырье аз, кыла албайбыз да. Ооба. Бирок именно ошо программисттерди экспорттосок болот да. Еще мындай эч нерсе чыгарбайсың, только мээңди, акылыңды сат, ошончо киреше алып кел дегендей. Ушуну аябай каалап неме кылып келем. Бүгүн мындай живой силерди көрүп атканыма аябай сүйүнүп атам. Анан бияктагыларга дагы ошол жакшы мотивация болуш керек. Айткан туура негизи ооба. Бизде эң биринчи адам самый главный ресурс деп айтат го, ошо мээбизди иштетип көбүрөөк аракет кылсак эле жетебиз баарына. Бул жерден Турат агай, сиз менен макул эмесмин. Тескеринче ITде аз ресурс менен чоң продукт кылса болот да. Мисалы ошол эле Instagramда 5 киши болчубуз миллиардка сатылган учурдачы. Эми бирок ал үчүн Кыргызстанда чоң масса чогулуш керек. Жакшы айтишниктерине. Биз ошон үчүн бул IT курултай болобу, Dev курултай болобу, биздин максатыбыз бир деп ойлойм. Ооба. Бири-бирибизге жардам берип, чогулуп, билим менен бөлүшүп, ошондо ошол айтишниктин эволюциясын карап кетсек Кыргызстанда биринчи университет бүтөбү же курсту бүтөбү биринчи жумушка кириш эң биринчи квест кийинкиси менин оюмча бул Кыргызстанда компаниялардан тажрыйба топтоп туруп анын дүйнө жүзүнө чыгат да. Ошондо Нурлан, сен ошол этапта бербейсиңби? Меники Google'га кириш жолум Кубаныкынан Жок, узунураак болду. Google'га эмес, Кыргызстандан тиги Кыргызстандан Big Tech'e дүйнөлүк. чейин, ооба. Макул. Биринчиден мен Кыргызстандын ичиндеги кичинекей компанияларда иштеп баштадым. Алардын баардыгы 2011-жылдары социальный эме деген тармактар аябай эме болчу, популярдуу болчу. Ал убактарда 2 компанияда ошондой соцсетилерди, социалдык тармактарды жасаган компанияларда иштедим. PHP катары. Эң биринчи жумушум айткандай эле Жунус деген досум мага таап берди. Ал жумушум 1 айдан кийин жабылып калды, тилекке каршы. Жабылып калгандан кийин баардыгын жумуштан кетирип, мен кайра жумушсуз калып калдым. Аны дагы 6 айдай жумушсуз жүрдүм. Издеп, тиги жакка тапшырып, бул жакка тапшырып, анткени 1 ай тажрыйба катары саналбайт экен. Экинчи жумушум кайра эле ошо Жунус досум таап берди мага. Ал мага караганда кичине эме болчу. Жумуш издеп, ар кимге жазып, резюмелерин жиберип, ошентип жумуш тапканга аябай тырышчак болчу. Азыр деле тырышчак. Ошол досум аркылуу мен биринчи 2 жумушумду таптым. Экосунда тең ошо социалдык тармактар жасадым. Андан кийин мен башында университетте окуп жүргөндө веб-программист болбойм деп жүрчүм да, өзүнчө эле мынтип. Веб-программист дегендер алар программист эмес деген ой мененчи. Ал жакта иштеп калып, оюм кичине өзгөрдү. Бирок бэкенд программист жумуш табары менен ал жактан чыгып кеттим. Ал Казакстандын фирмасы болчу. Instant Payments Техастан деген фирма болчу. Ал фирмада мен 2 жылдай C# программист болуп иштедим. Бара-бара ошентип кичине тажрыйба топтоп, кийинки жумушумда уже фриланска өттүм. Университетимдеги Нурлан деген бала, ошол Жунус экөөбүзгө эле кайра. Мен жумушум боюнча Жунус менен чогуу иштеп жүрдүк, эң жакын досторумдун бириси. Экөөбүзгө Америкадан менин бир клиентим бар. Жалгыз иштегенге жетишпей айтам, бизге жардам бер, биз Америка менен иштейлик дейт. Ал убакта менин англисчем 0 болчу. 0га жакын. Hello, how are you дегендейчи. How are you деген суроо сыяктуу болуп кетчү. Ал жерден иштеп, биз чогуу англис курстарына бардык, англис тили курстарына. Англисчебизди өнүктүрүп, фриланста ошол жерде дагы 2 жыл иштедик.
2 жыл иштеп, зарплатабыз кичинеден көбөйүп атты. Уже $1000 ашып калды. Биз мындай баштап атканда $150 баштаганбыз. Азыр билбейм, $150 жуниорго береби бербейби, бирок ал убактарда $150 деген биз үчүн жакшы акча саналчу. $1000 жеткенде биз о деп калдык. Ал жактан бир убакта жарнаманы көрүп калдым. Iron.io деген компания, бир аз мурун айтып кеткен Роман Коннов иштеген компания, калыс экөөбүз чогуу иштеген мурунда. Жаңы жумушчуларды издеп жатат деп. Анан кийин мен тапшырдым. Тапшырып атканда ал жактан олимпиаддык задачаларды чечиш керек болчу. Мен университетте олимпиадное программированияга катышып жүргөн үчүн мен үчүн ал аябай оңой болду. Анткени унутула элек болчу, тез эле эстеп кеттим. Берген задачалардын баарын бир паста тапшырып койдум. Эсимде тура болсо туулган күнүмдө ошол задачаларын тапшырдым. Туулган күнүм майрамдап жатып. Тапшыргандан кийин мага ошо Рома жазып калды, айтты, ушундай биз Go тилинде жазабыз, сенин тажрыйбаң барбы деди. Жок дедим. Анткени ага чейин мен тажрыйбам C#, Java, PHP болчу. Ал эч нерсе болбойт, келгенде үйрөнүп аласың деди. Ошол менин эң биринчи дүйнөлүк жумушум деп эсептейм. Анткени ага чейинки фриланс ал мындай клиент менен иштечик, бирок полноценный бизнес эмес болчу да, мындай стартап болуп, чыгып чыкпай ошондой положениясында болчу. Тиги Айранга киргенде уже иштеп жаткан бизнесте иштеп баштадым. Дүйнөлүк компаниялар клиенттерибиздин арасында болчу. Дүйнөлүк компанияга кирдим деген ой пайда болгон. Ошо Айранда 2,5 жылдай иштедим. Бир канча продукттарда. Ошол Айранда иштеп жүргөн кезде биринчи жолу фанктарга интервью өтүп баштадым. Метага өттүм, ал убакта Facebook болчу, эсимде тура болсо. Amazonго тапшырдым. Google жок болчу, бирок бир канча компанияларга интервьюларга өттүм. Интервьюлардан эң биринчисинен эле жыгылып калдым. Анткени англисчем жаман болчу, начар болчу. Скринингден өтпөй калып эле. Ошондон кийин кайра азырынча иштей берейин, көрө берейин, кийинчерээк дагы кайра тапшырып көрөм деп ойлодум. 2018 жылы Айрандан кетип, 2-3 компанияда 1-2 айдан иштеп, мага жакпаганын түшүнүп, бир пастан эле кете берип, Перкона деген компанияга ишке кирдим. Перкона компаниясы бардыгы удаленно иштеген үчүн аябай мага ыңгайлуу болду. Ал жерде уже биздин компания клиенттерибиз аябай чоң клиенттер болду, там IBM, Dell, кимдер бар эле, Bloomberg, ошондой сыяктуу чоң компаниялар клиенттерибиз болгон үчүн уже мындай enterprise'да иштеп калдым деген ощущение болду. Дүйнөлүк компания, уже дагы бир уровень өйдөгө көтөрүлдүм деп. Ал компанияда 7 жыл иштедим. Жөнөкөй инженерден баштап стафф инженерге чейин. Команданы team lead болдум. Команданы башкарып, кандай жазабыз, эмне кылабыз, ошонун баардыгын башкарып, анан кийин 2024-түн аягында Google'дан жазып калышты. Мен уже ал убакта 35 жашка чыгып калганмын. Google'га уже тапшырбай эле койсом болот го деген ой болчу да. Картайып калдым, ал жака барган не бар дегендей. Картайып калдым, не в смысле жизненном, айтишный дегендейчи. Чүнкү анткени эсимде бар да, жаш кезимде 40 жашта уже сферадан кетип калыш керек деген ой бар болчу да. Бирок азыр карасам көп адамдар тажрыйбалуу эмеде 40, 50, 60 жашында иштегендер. Чоңураак компанияларда иштеген сайын көрүп калат экенсиң дагы.
адамдар, кичине улуу адамдар иштегендерин жазып калышты. Жазып калгандан кийин мен как раз бир Перконада иштеп жүргөн бир major релиз болуп аткан. Жаңы чоң релиз болуп. Ошо релизди биринчи бүтүрөйүн, күтүп турасыңарбы, андан кийин интервью процессин баштайлык дегем. Макул деп күттү. 1,5 айдай күттү. 1,5 айдан кийин биринчи интервьюм болду. Мен ал убакта L6 уровеньге тапшырып аткам. Биринчи интервьюларым начар өткөнүнөн L5га тапшырып көрөсүңбү деп сурады рекрутер. Макул дедим. Эми L5 деле Google'да жакшы мен үчүн деп. L5'та дагы где-то 2-3 жумадай даярдандым. Анткени башында мен беркиндей эле олимпиадное программирование болот экен деп ойлогом, бирок жөн эле программаң иштейт же канча тез иштейт дегенден сырткары кодду кандай жазасың, кантип айтып бересиң, кантип оптималдуу жасайсың дегендердин баардыгын карайт экен. L5га тапшырып атканда уже мындай даяр болуп, интервью кандай болот экенин билип, даяр болуп келгем. Эки интервьюсуң жакшы өттү. Андан кийин систем дизайн болду. Систем дизайн үчүн мен дагы 3 жума берип тургула, мен даярданып алайын деп сурадым. То есть бул жакта интервью өтүп атканда убакыт бергиле, мен даярданып алайын деген нормалдуу бир эмен да нерсе. Мага берди, ул даярданып интервьюга келдим, систем дизайндан өттүм. Андан кийин behavioralдан өттүм. Бардыгы жакшы болуп, ошондой декабрда башталса, апрелдин аягында мага оффер алынды да. Бирок ал мындайча чоюлганы Google'дун чоюлганы эмес, мен чоюлганман. Ошондой 4 айлык болуп кетти. Ошол эле убакытта мета жазып калды. Где-то акыркы марттын аяктарында метага айттым, мен мына Google'дан өтүп атам, уже оффер алайын деп калдым. Эгер силер тездетип бардыгы интервьюларды кылып алсаңар, анда силердикин да карап көрөм деп. Мета менен 2 жуманын ичинде бардык интервьюларды өтүп кеттик бир паста. Алардан дагы ошол эле убакытта оффер алып калдым. Анан экөөнүн ортосунан тандап Google'ду тандап алдым. Кичине тагыраак мен Telegram'да каналым бар, кадаланган программист деген. Ошо экөөнө кадаланып атып, ошондой атка келдим да менчи. Эсиче тагыраак, ама бирок орусча окусаңар болот. Аябай сонун, аябай сонун. Ошол могул как раз бул нерселерге бул жакта биринчи офферди алыш кыйын деген нерседен келбедикпи? Анан эми мен дагы баягы IT чөйрөсүндөгү жаңы баштап аткан көп окуучуларым бар, көп адамдар менен иштешем. Анан көпчүлүгүнүн проблемасы ушул да, мисалы биринчи жөн эле мындай таанышуу болду, анан хорошо биз сени карап көрөлү дегенде эле 1-2 күндө жооп келбесе уже мындай өзүн таштап коет да, всё мен жарабай калыптырмын депчи. Даже кээ бир компаниялар мисалы 3 ай 4 айдан кийин сени эстеп, ушул бар эле деп кайрылат да. Ошондой нерселерди айтсаң жок дейт да, мындай как будто мындай барганда сразу алыш керек жумушка, мен сразу иштеп башташым керек деген нерсе бар да. Ушул Нурлан мырзанын бул тажрыйбасы бардыгына жакшы сабак болуш керек. Негизи эми жумушка алып атканда эми IT тармакта аябай ойлонуп, анан улам убакытты өткөрүп мындай шашылбай алса мындай таң алыштуу эмес да. Нурлан подаваны авазды кичине кулагын кызарта алчы. Ошонун кейси жаккан. Бизге анда мен Спалмала компаниясында иштеп жүргөм. CTO болуп, анан ким эле Орлов деген мобилдик тиркемелерди жасаган курс ачып, ошо үйрөтүп жүрүп, анан Аваз ошонун группасында экен. Алардын тобун алып келди. Кичине сүйлөштүк. Сүйлөшкөндөн кийин баары топ кетип калды, Аваз калып калды. Мен сүйлөштүк, кичине иштегим келип атат дегендей деп. Жөн эле эметкен жок да, мындай топ менен келип туруп чогуу эле кетип калып сүйлөшүп, кичине мындай эме не деп коет. Сейлстерди эң биринчи контакт кылып койду да.
Анан улам бир 2 жума сайын мага жасап атты ушинтип отуруп анан бизге жумушка келген да. Мындай анын никнейми да Хаслер. Э, э, бир нерсеге максат койсо ошого жетет да алчы, ошондой бала, ошого абастай болгула. Анан мен кийинки суроом Кубага, Нурлан айтып кетти, мисалы англис тилин коммуникация англисче башталганда баарыбыз эле кыйналабыз да, анткени англис тилде бизде жакшы үйрөтпөйт. Тил өзү плюс жогорку окуу жайларда public speaking, storytelling деген сабактар жок. А Куба сен айтып кеттиң, бир жылдын ичинде кытайча C1ге, кытайчабы же англисче? Кытайча. Бул кытайча кытай тили эң кыйын тилдердин бири. Бул сен суперпауэр кандай бул? Мен дагы эле мисалы поляк тили, орусча билип туруп поляк тилинен C1ге жете элекмин да. Сен кантиптиң ошондо? Ошо кытай тилин кантип үйрөндүң, анан англис тилин кантип үйрөндүң? Ошону айтып берчи. Кытай тили мындай безвыходный ситуация болуп калды окшойт. Анткени Кытайга баргандан кийин мен мындай эчтеке ойлонбой эле кетип турмун да, Кытайга барам деп элечи. Анан барсам эле көрсө адамдар кыргызча, орусча сүйлөйт экен. Анан кийин айла жоктон сүйлөшүп атып бирдемкеде сүйлөшүп атып эле үйрөнүп кеттим иш кылса. Анткени еще сабактын баары эле кытайча, бүт эле кытайча үйрөтөт күнүнөчү. Анан кийин студенттер дагы international students баары эле кытайча сүйлөп, ошолор менен аралашып жүрүп эле үйрөндүм бир жылдын ичинде. Бирок бир убакытта библиотекадан чыкпай калганмын да, бир жарым жылдай библиотекада эле жүрүп турмун да. Эртеден кечке ошо кытай тилин окупчу. Аракет кылдык жакшы эле. Англис тили болсо мындай школьный программа, мындай окуган эле эмесмин да, школьный программа болчу. Анан кийин жана Кытайга когда уже scholarship'ка өткөндөн кийин английский группа өтүп кеттим деп атпаймынбы? Ал жактан ошо кайра эле студенттер менен сүйлөшүп атып, эптеп септеп атып, бир мындай англисчем разговорный болуп калды да. Бирок мен жумушумда удаленно иштедим да. Удаленно иштегенде дагы мындай компаниялар international болчу. Биринчи full time компаниям Финляндияда болчу, бирок команда разработчиков бүт эле орусча сүйлөчү да, русскоговорящий. Ошолор менен иштеп, биринчи компаниямда жарым жыл иштедим окшойт. Анан кийин карасам эле, кстати, менин биринчи зарплатам вот Нурлан 150 дейт. Менин биринчи зарплатам $1000 болчу да, жуниорго. Ошондуктан мен неге деп ойлойм, мындай сразу эле international компанияларга аракет кылыш керек да. Жуниор катары аябай өстүм деп ойлойм, ошо биринчи компаниямда эле. Жарым жылдан кийин эле карасам, эмки компания мага 1500 зарплата предлагать этти да, жарым жылдан кийин эле. Ошентип меники бир компанияда көп турган жокмун, эң көп 2 жыл турдум окшойт, бирок эң биринчи компанияларымда мен жарым жыл, 1 жыл иштеп атып эле, алмаштырып атып эле зарплатам мындай сразу эле полтора раза мындай 2 эсе көп эле ушинтип үчүн аябай жакшы убакыттар болгон да. Азыр андай бирок болбойт. Бирок гроз жакшы болду ошо. Английский болсо ошо 2 компанияда орусча сүйлөп иштеп, арасында бирок инженер эмес, башка жана продуктовый адамдар менен сүйлөшсөң, алар уже англоговорящий болчу да. Алар менен ошо кичине практика болуп, анан кийин бир аутсорс компанияга кирдим, 3-чү компаниям окшойт. Ал аутсорс уже мени напрямую бир американский компаниялар менен иштетип, разработчиктер бүт англоговорящий ал жакта. Мени болсо мен ошо менин командам получается аутсорс команда да, разработчиков. Мени ошо как лид катары эметип, ал жакта мен напрямую сүйлөшө баштадым да, тиги американский командалар мененчи. Бирдемке кылып атып иш кылса, сүйлөшүп атып эле, аракеттенип атып эле, английскийм ошентип импрув болду. Анан кийин азыр уже мындай разговорный эч проблема жок. Ошо. Ошондо сенин ыкмаң эме турбайбы, иммерсия. Бир айланага деп батып кетсең, анда айла жок болуп калат экен да, ошол тилде сүйлөшүң керек экен. Анда ошондой шарттарды издеш керек экен. Менин досторум да бар да, ошо мындай билбей эле жөн эле кирип атышат. Кыйналып мындай үйрөнүп кетишет да. Сен мындай өзүңдү кыйнашың керек да, комфорт зонадан өзүңдү чыгарышың керек да. Ошондо сен айла жоктон барып үйрөнүшүң керек болуп калат да. Мен Кытайда жүргөндө дагы мындай кыргыздар менен аралашпайын деп аракет кылгам. Неге? Анткени кыргыздар менен жүрсөң, жыргап жүрөт экенсиң кыргызча, орусча сүйлөпчү. Анан кийин көбүрөөк international студенттер менен аралашканга аракет кылгам да, анткени алар менен сүйлөшкөнгө тил керек. Ошондой өзүңөрдү мындай
вне зоны комфорта болуш керек да. ооба, туура. Бул өтө туура. Башка мындай вариант жок болуп калат да. Үйрөнүш керек, башка вариант жок. Жаңа аутсорс компанияда эле тиги англоговорящий экен. Мен сүйлөйсүңбү деди, сүйлөйм дей бердим. Коюп коюшту. Айла жок сүйлөдүм. Менин англисчеми аябай өнүктүргөндө тиги мурунку иштеген перконада тимлит болуп калганда аябай өнүктү. Анткени тимлит болгондо айла жоктон күндө сүйлөшүп эмне кылып атасың, мындай кылыш керек, тигиндей кылыш керек деп айла жоктон словардык эмеңи, запасыңы көбөйтөт экенсиң да, сөздөрдүн запасынчы. Ошол жактан аябай англисчем өнүккөнүн байкадым. Суроолор болсо жазгыла. Комфорт зондон чыгып туруп уялбай жазгыла. Что-то вообще суроо жок го, баары тең эле Google'да иштегендер окшойт. Булар айтып атканды билем мен деген. Негизи Мындай информация деле баары бир общий доступта бар да. Мындай чогулуш керек да просто. сиздердин иштеген бөлүмдө аял программчылар көппү деген суроолор болуп атат. Биздин бөлүмүбүздө мен жаңы ишке кирип келгенде менеджерим аял киши болчу. Жана мен азыр onboarding buddy деп коет. Мени ишке түшүндүрүп, командада кандай тулдар бар, башка нерселерди үйрөткөн ал дагы аял киши. Андан сырткары дагы бирөө бар. Ошондо биздин командабызда канча 7-8 кишиден 2-3өсү аял киши болчу да. Азыр. Бизде деле көп. Биздин могу этажда бир 30%, 40% ошо аял программчылар болот окшойт. Анын үстүнө студенттер да көп да, тааныштарыман. Биз ошентип мындай иштеп келип, 10 жыл иштеп келип анан кийин киребиз го. Бул жакта, особенно Польшада аябай жеңил экен да. Жана интерн катары киргенгечи. Университетти окуп эле кичине ошо алгоритмдерди чечип койсоңуздар, анан напрямую подавать эте бериш керек экен да Google'га. Мен ошо азыркы менен иштеген балдардын арасынан бир ошо тоже 30% эмелер да. Junior киргендер, которые интерншип кылып, универди бүтүп эле келгендер да. Ошо. Так, AI десем адашпайм го? AI. Ошондо Раз, AI боюнча. Суроо. AI боюнча атмосфера кандай? AI биздин жумушту тартып алат деген паника барбы Google'дун ичинде? Жок, менимче жок. Менимче даже ачейин мындай суроо кылбайлыбы, неме негизи сиздердин жумушта мындай AI'ды колдонуу боюнча? Мен жумушка киргениме 1,5 айдай эле болду. Бирок мен киргенден баштап AI'ды колдонуп жатам. Биринчи онбординг документацияны окуш үчүн, анткени аябай көп болгондон кыскартып эле айтып берип койчу, мазмунусун депчи. Ошентип сурап туруп, бир паста эмне жөнүндө жазылганын окуганга жардам берет. Жаңы нерселерди үйрөнгөнгө жардам берет. Азыр проект алганда кодду жазганга жардам берип жатат. Анткени эми код аябай чоң. Кайсы жерден эмнени табарың билиш аябай кыйын. Анан кийин кайсы жерге код жазыш керекмин деп сурайсың, кандай код жазыш керекмин деп сурайсың, кандай түрлөрү бар, кандай мисалы метрикаларды жазыш керек болсо, кандай метрикаларды чогултуш керекмин, ошолорду AI аркылуу сурап, аябай тез жазганга жардам берип жатат. Мисалы мен башында
азыркы иштеп жаткан проектими бир айдай, 1,5 айдай иштейм го деп ойлогом. Анан кийин AIдын жардамы менен карасам, тез эле 1 жума, 1,5 жумада бүтүрүп койсом болот экен да. Менин оюмча бул биздин жумушубузду албайт. Эми жумушка кириш үчүн кыйыныраак болот. Анткени азыркы AIдын уровени жуниорлорго жетип калды деп ойлойм менин оюмчачы. Анткени кээде моундай функция жазыш керек деп AIга айткан, тиги жуниорго түшүндүргөнгө караганда тезирээк болуп чыгат да. Бирок эми биз деле сеньорго жуниор аркылуу келдик да. Ошон үчүн жуниорлорду да бир нерсе кылып үйрөтүп келиш керекпиз баары бир. Болобу, болбойбу, баары бир баардыгы түшүнүп жатат да. Жаңы ким билет, 5-10 жылда дагы жаңы сеньорлор бар болуш үчүн азыр жуниорлорду алыш керек. AI алардан дагы тезирээк жумушту жасап жатса дагы. Ошол жуниорлордун арасында азыр менин оюмча эң мындай астыга чыга тургандар ошо AIды колдонуп иштей ала тургандар. Анткени алар башкаларга караганда дагы тезирээк баардыгын жасайт, тезирээк баардыгын түшүнүп алат, ошондой болот да. Ошон үчүн азыр AI бизге соперник эмес, биздин жардамчыбыз катары ойлонуп иштеш керек. Сон. Куба. Меники бизде мындай да, азыр мен келгенден бери бир дагы мындай строчка коду өзүм жаза электим да. Бүт эле Gemini жазат да мага. Мен мындай ал менен сүйлөшүп, ага түшүндүрүп берем. Бирок бүт өзү жазып берет да. Мен Kotlin менен буга чейин иштеген эмесмин. Java иштегем, Java менен. Анан кийин Kotlinди үйрөнүп келип, анан кийин жазайын деп ойлойм, бирок мындай лейзимин да. AI жазсам эмне кылам жазып деп эле ошо канчадан бери бир дагы мындай строчка коду жаза электим. Андан тышкары бизде мындай инсайдерская инфа деп коелу, муну созвондордо направление могу Google ачып чакырып атат, ал бүт автоматизацияланган аракет кылып атат да. Бүт процесстердин баарын максимально могу созвондорду жок кылганга аракет кылып атат да. Биздин, например, биздин, по крайней мере, департамент ошого аракет кылып атат. Метрикалар бар да. Кандай процент код, канча процент код AI менен жазылган деген, например, да. Ошону көбөйткөнгө аракет кылып атышат да, 90%га жеткирген атышат. Андан тышкары дизайн докторду бүт AI кылганга аракет кылып атышат. Ревью процесстердин баарын бүт AI кылганга аракет кылып атышат. Ошо адамдын эмесин, ошол вмешательствосын ошо максимально аз кылганга аракет кылып атышат да. Ал эмнеге кылып атышат? Бизди replace кылгангабы же жокпу билбейм, бирок ошондой эме бар да, эми тенденция. Бирок башка жагынан ойлонсок, AI болгон үчүн биз ошо мурун айткандай эле, биз аябай мындай эффективный болуп келатабыз да. Ал не обязательно бизди replace кылат, ал просто биз көбүрөөк кыла алганга мындай аракетибиз көбүрөөк болот да, AI мененчи. Ошондуктан, например, илгери мен бир ошо проектти бир 2-3 ай жасаган болсом, азыр 1 жумада эле жасап коем да. Ал Google'га что значит? Ал Google, значит, ал көбүрөөк нерселерди кыла алат, туурабы? Көбүрөөк эме проекттер жасай алат, көбүрөөк фичалар жасай алат. Ошондой эме эффективности көбөйөт да. Дагы эмне эле суроо? Бирдемкени айтайын деп аткам. Replace болбойт окшойт, анткени эффективный. Насчет эмелер жөнүндө, жуниорлор жөнүндө. Азыр эмнеге кыйын болуп атат? Анткени могу 20 баарыбыз эле билебиз, 20 жана ковид убактарында мындай аябай көбөйүп кеткен да программисттерчи. Анткени жана финанстар кирип, экономика толтура, хайринг болуп, аябай эле көп. Ар ким мындай кичине бирдемке жазган адамдын баарын эле ала беришкен да. Азыр андай нерсе жок. Финанстар мындай, мен эме деп ойлойм да, бул нормализация болуп келет да кайра. Мурдакы жаңы 20-жылга чейинки сыяктуу сен азыр кириш үчүн аракет кылышың керек да. Могу 20-жылдагыдай эптеп эле бирдемке курска бара коюп, буткемп кыла коюп эле мындай кирип кетчүдөй, андай мүмкүнчүлүк азайып баратат да. Ошондуктан бул жерде кайра эле selection болот окшойт. Билген адамдар кирет, аракет кылган адамдар кирет да. Opportunity'лер көп.
особенно азыр могу Google'ду башка компанияларды карап жатам биз мындай рынокто. Позициялар аябай эле көбөйүп баратат да эрелечи. То есть возможностьтор көп. Ошо. Бирок аракет кылыш керек. Ооба. Бул деле IT тармакта деле эми ошол жумуш таба албай атабыз дегендерге мен аябай көп мындай жөнөкөй мисал айта берем. Тиги Ош базарда баягы сүйлөй берет го жарыяларды айтып чагын. Биринчи тиги стройкага иштегенге балдар керек дейт, андайын аркасынан стройка болсо деле иштей берет элем деген жарыя чыгат да. Ошондой эле азыр жуниорлор жумуш таппай кыйналып атат. Ошол эле учурда бирок компаниялар деле эми программисттер таппай атат да. Аябай мисалы кээ бир вакансияларды карасаң, Кыргызстанда деле мисалы бир эле вакансияны мисалы 2 ай чыгарат да. Программист керек деп. Жок, карасаң толтура программист жумуш таппай жүрөт. Анан бул ошондой эле эми бул баары бир эми адам болуп тургандан кийин баары эле AIга өтүп кетпейт болуш керек. Эгер бардыгы AIга өтүп кетсе, анда биз точно мындай жыргап эле жөн эле мындай түгөтүп эле жатып калышыбыз керек болот. Жашоо ошончолук сонун болуп калган болот. Эгер андай болбосо, анда значит адамга ар дайым эле муктаждык болот го дейм. AI боюнча кичине мындай внутренний эме дегендейчи айткандай бир фичаны бул жактан дизайн кылып атканда башынан аягына чейин дизайндан өтүп, баардыгы ревьюдан өтүп, баардыгы жакшы деп аппрув алып өткөндөн кийин аягында уже иштеп баштаганда аягында түшүнүптүр. Ошол дизайн документте жазылган метрикалар, эмелер, какой-то полелер база данныхтан ошол нерселер жашоодо, системада жок экен. Баардыгы эле ошолорго карабай эле мындай общий логикасы туура болуп келип атат. Если AI эгер ошол бар деп айтса, демек бар деп туруп баардыгы эле аппруфту база бериптир. Келип. Аягында уже жаза баштаганда что-то не то деген болуптур да. Ушу бир ай жумуш жөн эле бошко кетип калыптыр. Ошон үчүн AI'дын да галлюцинациялары болот. Анын аркасынан карап туруш керек. Канча азыр деле аябай жакшы болуп калды десек деле баары бир чыгып калат. Так, Нургүл эжеден суроо бар. Сиздер иштеген компанияларга тапшырууда жаш өзгөчөлүк канчалык маанилүү? Google'да политикасы боюнча жаш боюнча дискриминация кылса болбойт. Ошондой. Мен жакында эле тренингтерди өтүп чыктым. Жаш боюнча, пол боюнча, раса боюнча ошондой нерселер боюнча дискриминация такыр болбойт. Ошон үчүн жашыбы, карысыбы аны карабай алышат. Мен деле жана айтып келгендей эле 35 жашка чыгып калып уже Google деген кеч болуп калды го деп ойлогом. Бирок нормально. Бир эмес эки чоң компаниядан оффер алганга акыбал жетти. Ошон үчүн эч качан кеч эмес. Куба жооп берет окшойт. Кийинки фрилансер болуп иш баштоо үчүн кайсыл сайттарды караш керек жана эмнелерге көңүл буруш керек дейт. Мен Freelance Hunt деген сайттан баштагам. Ал украинский сайт болчу. Бирок азыр анча активный эмес окшойт да, мындай проекттерди деле көрбөйм. Азыр если английский болсо Upwork эле болуш керек. Ал мындай de facto самый номер один да дүйнө жүзүндөчү. Бирок Upwork'то аябай биринчи проект алыш кыйын да. Анткени дүйнө жүзүндөгү программисттер, особенно Индиядан толтуралар мындай прайстарды аябай ылдый кылышат, downfall анан кийин. Бирок эми анча мынча техникалар бар. Секреттер да. Биринчиси проектти можно просто бесплатно алып берсе болот, ревьюгачы. Бирок андан жакшысы өзүңөрдүн досторуңардан эле бирөөнү сурап эле мындай мага проектти заказ кыл Upwork'тон деп жакшы ревью таштап бер десе деле болот да, токтор берен. Анан кийин бир эки ревью алып, анан кийин көбүрөөк тапса болот да проекттерди. Мен ошентип баштагам. Бирок Upwork'то мен бир 10 чакты проектти кылдым. Болбой эле кыйын да, эмнеге бир
истесем мындай apply кылсам деле көп жооп бере беришпейт да. А вот фриланс кантта мен 2 проект кылгандан кийин эле уже адамдар өздөрү жазып баштаган да, аябай көпчү. Ал ошо 2016-17 жылдары. Азыр болсо ошо билбейм, мындай ревью кылса болот, мен айткандай жаңы секреттей. Бирок все равно көбүрөөк эме керек да. Ревьюлар 1-2 жетиштүү эмес. Мен деле ошо Upwork менен иштегем. 2 клиент тапкам. Ошо 2 клиент менен аябай көпкө чейин иштегем. Эгер жумушту жакшы кылсаң, алар кайра жаңы жумуштарды бере берет. Мен экөөсү менен 1-2 жылдан иштедим окшойт. Анан кийин убактым жетишпей калып, башка досторума берип койдум да. Мындай наследование дегендейчи. Ошондой дагы бар айтиде. Анча 1-2 мынча жыл почти компанияда иштегендей эле иштептсиз да. эми жумуштан кийин иштеп жаттым да. Мындай ар кандай проекттерди берет, там айына анча мынча акча чөнтөккө түшүп калат дегендейчи. Барып чай ичип, мороженое жеп, кийин пиво ичип койгонго дебеймби? Виски, пиво деп алкаш көрүнүп кетпейин. Нормально. Жок, бирок биринчи жолу ошол жазып ар кимге мен бааларын түшүргөн эмесмин. Индустар менен баа менен соревноваться эткен эч эме акыбал жетпейт биздикичи. Ошон үчүн бааны өйдө эле кармап туруп, бирок мен мындай качественно жасап берем деп айтыш керек да. Аны Upwork'тун тышында могу проекттерди жасагам, мындай кылгам, тигиндей кылгам депчи. Проектиңер жок болсо, өзүңөр бир проектти ойго табып, чыгарып жазсаңар болот. Ошону көрсөтүп, мына мен могуну жасаганмын депчи. Мисал катары мен азыр интернеттен мындай досторум менен мен нарды ойнойм. Анча мынчачы. Анан азыр Турциядан көчүп келип, досум менен нарды ойной албай калдым. Анткени мындай отуруп ойночук да. Эстеп көрсөм, бардыгы эле жанагы мировой нардын правиласы менен болот экен. Дүйнөлүк. Ал биздин жаңа көнгөн узун нардан эме эмес экен. Бирдей эмес экен да. Ошого карата мен азыр AI'дын жардамы менен ошондой бир проект жасап жатам. Ошондой сыяктуу эле өзүңөр ойго табып чыгарып проекттерди жасасаңар болот. Жасап түшүңүз нарда ойноп туралы. Как раз мен да 40-ка чыкканда Google'га даярданып баштайм. Калыс мырза, барбы дагы сизде суроолор? Бул жакта суроо келди, бирок билбейм. Менимче сурабай эле коебузго дейм аны. Кандай ооба, дейсиз? ооба. Эмне иш кыласыңыз айтып кетти Нурлан. SRE, Kuba Chrome extensions да. Меники SVI да, software engineer. Тагыраак айтып кеткенде, SRE менен SVI'нин айырмасы, SVI булар жаңы эми фичаларды жазышат. Жаңы продукттарды жазышат, адамдар көргөн нерсени жазышат. Биз SRE катары ошол продуктлар дайыма иштебесин карайбыз. Мындай толтура адамдар ошол сайтка кирип кетсе жатып калбасын деп, иштебей калбасын деп, же кандайдыр бир DOS атакалар болгондо ошолордон тоскоол болуп, же эмне дейлик, сайтка киргенде 5 минутта күтүп отурбай, кандай бир паста эле жоопту тезирээк жоопту алган, ошондой сыяктуу нерселерге биз жооптубуз. Биздин жооптубуз reliability, latency, анан кийин security да айтмак элем, бирок security бизге кичине эле кирет да. Аны биз security инженерлердин жардамы менен кылынат. Мобильная разработканын дүйнөлүк рынокто келечеги кандай деп ойлойсуздар дейт. Тем более азыр ушу как раз неметип койгон биздин тармак Flutter да.
А, Flutter Google'дыкы. ооба. Мен кече күнү эле көрдүм бир эмени, жаңылыкты. Apple'дын Apple Store'да AI киргизилгенден баштап 80% көтөрүлүптүр жаңы Мен эмелерди мен да көрдүм как саны. раз. Э, жаңы эмелердин саны. Менин оюмча, азыр баардыгыбыз эле телефондо отурабыз да, баардыгыбыз мындай компьютерге барып, компьютерден бир нерсе кароо деген эми кичине туруш керек го деген нерсе да. Ошон үчүн менин оюмча мобилдик жактан азыр жакшы эле баардыгычы. А, Өзгөчө азыр AI менен ар бир кичинекей нерсе үчүн мобилдик эмелерди, тиркемелерди жасаса болот да. Ооба. Как раз ушул тапта бизде дагы 3 мобильный приложение даяр болуп калды, Кудай буюрса. Анан ошол статистиканы көрүп калдым. Анан биз дагы кем калбай эми чыгарып кое берели деп. Буюрса бул жерде дагы ошол биздин команданын кыздары бар. Кыргыз тилинде негизи аудио китептерди уга турган мобильный приложение жок азыр. Ооба. Биз ошону даярдап бүттүк почти. Эми биринчи немеге рилске даярданып атабыз. Анан андан тышкары да сиз айткандай мындай мелкий кичинекей оюнчуктарды жасап чыгарып кое берели деп атабыз. Эми алар деле баягы немелерге жарайт да. Башка жумуштарды, заказдарды алганга. Ооба. Менин байкашым боюнча, мына менин кызым 3 жыл болду төрөлгөнүнө. Биз ага кыргызча үйрөтөлүк деп аракет кылып жатабыз. Бирок кыргызча контент аябай аз экен. Аз, өтө аз. Өтө аз экен. Мындай англисче контент аябай көп болгон үчүн, орусча контент көп болгон үчүн биздин жаштар, кичинекей эле балдарыбыз, бөбөктөрүбүз ошол тилди дагы аябай тез үйрөнүп кетет экен. Кыргызча контент дагы көбүрөөк болсо, оюндарбы, там YouTube видео, китептерби, менин оюмча аябай азыр керектүү болгон убакыт болуп турат. Анткени биздин элибиз да, менин байкашым боюнча, кыргызча үйрөткөнгө дагы мурункудан дагы көп үмүттөнүп жатат да. Азыр ошол үчүн жасагандар аябай ыңгайлуу убакыт. Тил бил деген проект чыгарганбыз. Бирок эми ал жерде биз ал убакта и так эле өзүбүз жаңы айтиге киргенбиз. Курсту бүтүп алып эле анан аябай мотивация пайда болуп кетип, Duolingo'дой эле болот деген ойдо просто жасап туруп болгон контентти киргизип туруп чыгарып салганбыз. Анан токтоп калды да. Анан кийин Германияга барып калдым. Ал жерде дагы ошол программисттер менен кабарышып, сүйлөшүп, аларга проектти көрсөтүп берсем, алардын биринчи эле сунушу бул мындай геймификация болуш керек болчу деди да. Каждый бир нерсе үйрөнгөндө очко берилиш керек. Мисалы 100 упай, 200 упай берип кое бер депчи, ал сен чөнтөгүн чыгарып берип аттың беле цифра депчи, просто мотивациясы болуш керек. Анан азыр дагы ошол эми тил бил токтоп калган, дальше мындай өнүк тура алган жокпуз. Эми каражат керек, анан ага ошондой эми контент мейкерлер керек, мындай көп нерсе керек. Бирок азыр ошол кичине кызыгуулар болуп атат. Анткени Германиядан дагы башка жактардан ошону суранышкан экен, ушул тил билдин өнүгүүсүнө мындай мамлекет жардамдашса дегендей. Бирок эми пока тынч. Эгерде болуп кетсе мындай чындап буга мен да аябай кызыктармын. Айрыкча ошол бул чет жактагы эле кыргыздар эмес, биздин Кыргызстанда деле кыпкыргыз үй бүлөнүн балдарына кыргыз тилин үйрөтүш кыйыныраак болуп атат. Анан бунун сөзсүз кыргызча контенттерди жасаш керек, оюндарды жасаш керек. Эми азыр жана YouTube'да контент жасагандар дагы алар акча төлөйт экен деп американский контент кетишти да. Американский YouTube деп ошону пропагандалап, ал жактан жакшы акча төлөйт экен деп. Но бирок сөз ошо тилге кызыккан бирөөлөр болуш керек, муну жасаш керек.
Алыс мырза, Суроолор. суроо Суроолор бүттү го ушул. Чатта да жок, менде да суроо жок. рахмет. Учурда IT окуп жаткан студенттерге кандай кеңештерди бере аласыздар? Мисалы, окуу учурунда эмнелерге көбүрөөк көңүл бурулушу керек? Жумушка даярдануунун эң алгачкы кадамдары жана башка да ушундай кеңештерден. Айтургандагы Европанын топ компанияларына даярданып атат эми. Google эмес, бирок буюрса. А, эми менин негизги айта тургандарым мурункудан өзгөрүү элек. Эң биринчиден университеттин программасы менен эле отура бербеш керек. Университет тышында дагы үйрөнүш керек. Өзүңөрдүн бир кичинекей проект алып келгиле. Ошону өнүктүрүп, жасап, кылып көргүлө. Ошого эң баарынан көп тажрыйба берет. Мисал катары, ар бирибиздин бир туугандарыбыз бар, ар бирибиздин досторубуз бар. Кандайдыр бир иш чара алып келип аткандар. Бизнес болушу мүмкүн же башка бир нерсе болушу мүмкүн. Ошолордун бизнесин автоматизация кылуу. Ошол жасап жатып, биринчиден клиент менен сүйлөшкөндөрдү үйрөнөсүңөр, экинчиден кантип код жазганды үйрөнөсүңөр, үчүнчүдөн ал кодду кантип ишке киргизүүнү үйрөнөсүңөр. Ошол баардыгы аябай кийинки жумушка киргенге, тажрыйба алганга аябай жардам берет менин оюмча. Мен да айтып кетейин. Алгоритмдерди, наверное, эң биринчиден. Если Big Tech'e кирсеңиздер, лид коддорду карап, Nitcode деген сайт бар. Nitcode'дун түзөлүү проблемасын чечсеңер, ошол негизи жетиштүү деп ойлойм. Андан тышкары ошо проект кылыш керек обязательно. Бирок soft skill'дер дагы иштеш керек да, аябай. Анткени жумушка кириш үчүн network керек да. Сүйлөшүш керек, адамдар менен таанышыш керек. Напрямую деле болот, конечно, мындай подавать этип, бирок network жакшы окшойт да. Ошо силер жашаган жакта карап, эмне мероприятиелер болот, ошолорго кошулуп, адамдар менен таанышып, биздин эле балдар менен таанышып, ким каякта иштейт. Ошо возможностьтор чыгат да ошондо network. Мындай бир кошуп кетмекмин жаңы скринингди өткөнгөчү. Анча мынча саясатчыдай болуш керек. Бир текст даярдайсыңар өзүңөрдү мактаган. Анан кээ бирди түшүнбөй калчумун, кандай суроо берилди. Ошо бирок унчукпай калыш керек да, унчукпай туруп токтобош керек да. Ошо эле даярдалган текстти урдура берчүмүн да, саясатчыларга окшопчу. Негизи ошо бир текстти жазып туруп, аны жаттап калып туруп, анан ошол тексттен суроо берген сайын ар кайсы тарап бөлүмдөрүн айтып бере бересиңер да. Ушундай сунуш бермекмин скринингди өткөнгө. Ошол так. Жакшы жолугуу болду. Нурлан. Дагы бир нерсе айтып кете турган нерсем, биринчи жумушка кириш үчүн ошол азыр бизде неме бар да, жарнама эмелер бар жумуштар боюнча. Ошол жакта карап, эмне издеп жаткандарын карап, ошол нерселерди үйрөнгөн аябай жардам берет. Мисалы, Git десе Git дегенди үйрөнүп, там кайсы технологиялар азыр эң баарынан көп айтылып жаткандар болсо, ошону карап, ошону үйрөнүп, ошо силер тапшырып аткан кайсы позиция болсо, ошого даярданып келип туруп, мына муну билем депчи. Эч качан менин оюм боюнча ошо интервьюларда калп айтпаш керек. Болгону болгондой эле ачык айтып, где-то может приукрасить можно, но калп айтпаш керек. Ал баары бир чыгып калат кийинчерээк калп айткандар. Болду.
90. Так. Эмне кылабыз, бүтүрүп берет окшойбуз анда бир эркин микрофон деп койчу эле го. Бир Жаңы бир суроо келди окшойт а, чатта. soft skills силердин иш процесстерде эсте кала турган таасирлеринен айтып бере аласыздарбы дейт. А, Кандай Soft soft skill skillдер? soft skill бар болгонунан таасир эмес, soft skill жок болгонунан таасирлерди айтып бере алабыз дейинби. Анткени мындай бар кезде бардыгы мындай эле жакшы кетип аткандай эле сезилет да, эч кандай проблема жоктойчу. Бирок жок болгондо аябай сезилет. Адамдар менен мамиле түзө албайсың, там кандайдыр бир жумуш боюнча бир нерсе ала албайсың. Кичинекей бир нерседен эле уруш чыгып кетет, ошондой сыяктуу. Бири-бирин түшүнө албастык. Ошон үчүн soft skillдерди аябай өнүктүрүш керек. Жакшы болгону билбейм. Мен ушунча жумушта келип, өзгөчө мындай урушуп, кырылышып деген хотя болгон 2-3 жерде. Бирок в целом жакшы эле келди окшойт деп ойлойм да. Soft skill бар болгону эмеден по карьерной лестнице тезирээк чыкканга дагы тезирээк жардам берет. Hard skill'ди карап жумушка алат, soft skill'ди карап жумуштан кетирет деген сөз бар. Ооба. Эми Нурлан Перконада engineering manager болуп иштедиң, Team lead. Team lead. Engineering lead. Ошондой lead позицияга өтүш үчүн soft skill күчтүү болуш керек. Soft skill бул эмне? Бул адамгерчиликтүү болуу, коммуникативдүү болуу, адамдар менен сылык сүйлөшүү, ошол эле. Мен дагы кошуп кетким келип атат. Эми soft skill'дерди ошо жакшыраак кылыш үчүн, особенно интервьюну жакшы өтүш үчүн көбүрөөк интервью өтүш керек да. Канча көп өтсөңөр ошончо жакшы болот да. Анткени мен жумушта иштеп жатып деле интервью өтө берчүмүн да, хобби катары элечи. Иштеп атсам, мен 1 жыл иштесем, мен 1 жылда дагы бир 10 чакты интервью өтөм да, жөн эле. Адамдар менен сүйлөшүп, ар бир интервью өткөн сайын мен биринчиден адам менен сүйлөшкөндү үйрөнөсүң, ушу тапшырмаларын түшүнгөндү үйрөнөсүң. Анан кийин өзүң ошол жана кайсы жерлер импрув кылыш керек нерселерди көрүп турасың да. Кайсы жерде менин түшүнүгүм жок экен, ошол жерлерди импрув кылыш керек деп мен өзүмдө всегда мындай лист бар болчу да. Анан ошолорду барып үйрөнүп, эмки интервьюга келсем, ал нерселерди билем уже. Мени мындай эчтеке дей алышпайт да. Ошого көбүрөөк интервью өтүш керек. Мурат байке, кандайсыз, жакшысызбы? Кош келдиңиз. Мурат байке. Жакшы туугандар. Уже биз сурап койгон сурообузду Мен сурап бошотом. Ооба. Силер жана сурап сүйлөшүп койгонсуңар да бул тууралуу. Мен жаңы эле Ооба. кирдим. Эң башкы суроо болчу. Ошого кошуп кете турган нерсем, менин байкашым боюнча, могу биздин Варшава офисинде отурабыз да, Куба экөөбүз. Бул жака аябай көп азыр ишке алып атышат. Офис аябай чоңоюп атат. Мисалы, мен үчөөбүз Кыргызстандан, үчөөбүз тең 2025-жылы келдик Варшава офисине. Андан сырткары дагы мен мынтип нуглерлердин группаларына кирип атам. Декабрда, эмеден ноябрда, январда алгандар аябай көп. Анан кийин бизде болуп 7-8 жылдык эле тажрыйбасы менен алган жок бул жактачы. Бул жакта жаңы иштеп келгендер да калат. Куба экөөбүздөн сырткары бул жерде Ринат деген бала бар. Ал 23 жашында турабы Куба? 23 жашындагы бала. Ал жаш балдарды алат. Менин жанымда отурат Казакстандан келген кыз. Ал дагы 24 жашында. Мынтип көпкө күткөн кереги жок. Университетти бүтүп деле даярданып, Google сыяктуу чоң компанияларга тапшыра берсеңер болот. Ринат сразу эле өттү да, университеттен биринчи эле жумуш окшойт. Иши жаңа мен спорт менен салыштырам да.
мисалы күрөшчүлөр чоң чемпионаттарга чыгыш үчүн майда майда чемпионаттарга барып чыгып даярданыш керек да, мындай психологиялык тараптанчы, антпесе мандыраш боло берет да. Мен деле Бишкекте жүрүп өзүмдү кыйын деп жүрүп, мен жумуш издебейм, мени жумуш издейт деп жүрүп, анан кийин бул Европага келгенде түшүнгөм, канча бир 10-15 жолу куладым да. Бирок улам өткөн сайын фидбек сурайм, фидбек беришет, анан ошону оңдойм да. И барган сайын бул таптаза психология экен, ошо эле коркпой калат экенсиң бир учурда. Ошондо жакшы кетет экен. Аракет кылыш керек. Так, 1,5 саат сүйлөштүк, бүгүнкү жолугушуу абдан кызыктуу болду, суроолор кызыктуу болду. Ооба, аябай кызыктуу болду. Мурат байке кичине кеч калып калды, анан буюрса запистен көрөт болуш керек. ооба, сөз кырым. А, Так, акыркы интер сурообуздун ушуну менен жыйынтыктайлы анда, ар бир International биринчи суроону бергиле, анан эми мен жооп берейин. International компаниялардын вакансияларын кайсы жактан тапса болот деген. Ар бир компаниянын өзүнүн сайтына кирсеңер, careers деген өзүнчө бөлүмү болот. Ошо бөлүмүнө кирсеңер, ошол жакта аларды алып жаткан азыр адамдардын баардыгынын эмеси болот. Google сыяктуу чоң компанияларда ал жакта фильтрлер менен дагы болот. Кичирээк компанияларда баардыгы бирге болот, бирок ошо careers дегенди именно издесеңер табылат. Менин оюмча, мен могу 2 жылдан бери Google'га тапшырып эле жүргөм. Резюмемди бир да жолу чакырышкан эмес да. Анан LinkedIn'ден эле Google'дун өзүнүн страницасына подписка алып койгом. Анан ал жакта чыгып турат да, ошондой позициялар болсо, рекрутерлор өздөрү чыгарып турат да. Анан бир рекрутерга өзүм эле жазгам напрямую. Ошондо анан кийин процесстерге киргизип өткөрүп, анан өткөттүм да. Ошо рекрутерга өздөрүнө жазганга да аракет кылып көргүлө. Балким болуп кетет. Ооба, эми рекрутерлердин максаты алар жумушчу табуу да. Анан кээде алар жанагы фильтрлер менен кээде мисалы жумуштардын талаптарын карасаң, айланын айын асмандын башы да. Аны мындай 40 жылда окуп бүтө албайсың, бирок балким рекрутер менен жакшы тил табышып калсаң туура. Glassdoor деген сайт бар, ошол жактан жакшы эмелерди тапкам, варианттарды. Анан мондай коомчулуктарда активдүү болуу, мисалы ошол деле дев курултайдан активдүү болуп суроолорго жооп берип, өзүңөр суроо бере берсеңер, элдер жаза беришет. Мен ошо дев курултай аркылуу азыр стартап партнер таптым. Буга чейин Ruby community аркылуу мага Эстониядан, мүмкүн ошон үчүн Эстония деп ойлоп калдыңыз ошо. Эстониядан рекрутер чыккан, ошол даярдаган мени абдан жакшы. Бирок аны менен тилекке каршы иштей албай, табылбай, анан Польшага келдим да. Активдүү болгула, онлайн, ошондо жумуш өзү эле келет. Эки платформа мен билгендерден бул angel.co, азыр билбейм ошо барбы жокпу. Андан кийин Gini, украиналык платформа. Gini'де силер ким болгонуңарды, каяктан болгонуңарды эме көрсөтпөйт да аларгачы. Силер менен уже интервью процесси башталганда ошондо гана көрөсүңөр. Эмне компания, силер ким экениңер, ошондой сыяктуу нерселерди. Мен мурунку жумушуму Перконада ошо Gini аркылуу тапкам. Ал жакта да жумуштар аябай көп. Ошол анда бүгүнкү жолугушууга келип, эң негизинен бул баалуу убактыңыздарды бөлүп келип бергениңиздерге чоң рахмат. Аябай негизи пайдалуу сөздөр, пайдалуу маалыматтар, инсайттарды алдык. Сөзсүз эми муну пайдаланышат деп ойлойм кесиптештерибиз, программисттер. Жана айткандай эле ошол Кыргызстандан мындай күчтүү программисттерди чыгарып, ошол топ компанияларда иштетип, же болбосо ошондой топ
продуктуларды чыгарган программисттер көбөйө берсин. Бизде дагы комьюнитини жандуу кармап тура бериңиздер. Биякта ошо Мурат байке, Калыс мырза, анан эми силер менен да таанышканыбызга кубанычтабыз. Дагы күтөбүз. Мен ушуну билем, мындай бардык тармактардан айырмаланып, IT жаатында ошол программисттер сөзсүз башка программисттерге жардам тийсин дейт экен, муну аябайт экен. Анан эми, конечно, тиги Таалай Жумабаев, тиги Тилек Мамытов сыяктуу кыйындар балким дагы да мындай чоң нерсеге жеткиребиз деп, алардын да ошол балким бизнес проектиси десек болот. Мисалы Outtalent же болбосо Берке Growth, Hungry булар платный. Бирок негизи мындай жеке сүйлөшө келсе, алар деле мисалы Тилек деле бизге убагында советтерин айтып эле жүргөн, мындай аябайт да эми. Мисалы бир кеңеш берген үчүн, 1-2 жолу Zoom'га жолугушуп койгон үчүн $1000 төлөдебейт, конечно. Алардын берки мындай проекттери, ал платный проекттер, аны менен акча таап атышат, ал жакка сөз жок. Бирок бардык эле программисттер мындай сөзсүз жардам берейин дейт да. Ошол, рахмат. Сиздерге чоң рахмат Биз чакырганыңыздарга. чакырганыңыздарга чоң рахмат. Көрүшөбүз го. Калыс мырза. Жаштыңыздар.